соода экономикалык кызматташтык, инвестиция, айыл чарба, транспорт, билим берүү жана маданият. Бишкекте кыргыз-казак өкмөттөр аралык кеңешинин 10-чу жыйыны өттү. Анда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөнүнө 30 жылдын жүзү болгонун белгилеп, бул аралыкта эки өлкөнүн өнүгүү багыттарына токтолду. 30 жыл оңой мезгил эмес. Мамлекеттерибиздин, элдерибиздин жашоо турмушу кыйла өзгөрдү. Ысыгына дагы, суугуна дагы башыбыздан бирге кечирдик. Жаман жакшылыкта чогуу болуп, үйдөдө өбөк, ылдыйда жөлөк болуп дегендей ар дайым бири-бирибизди колдоп келгенбиз. Бул мезгил аралыгында кыргыз-казак мамилелери жакшы коңшулук, бир туугандык жана достук принциптерин негизинде ишенимдүү өнүгүп келди. Казакстандын премьер-министри Алихан Смайылов дагы Акылбек Жапаровдун айткандарын кубаттады. Кыргызстан биздин негизги саудо-экономикалык сериктештерибиздин бир гана эмес, эжелден аулу аралас. Кыргыз менен казак эли эзелтеден эле алака түзүп, бир туугандай болуп, карым-катнашты бекем карманып келет. Атыгөз сырткы кебетебиз, тилибиз, динибиз, каадасы салт, маданият чөйрөсүндө дагы окшоштук дал келет. Биз билим берүү, саламаттык сактоо, маданият, туризм сыяктуу бир нече тармактарда кызматташтыкты мындан ары дагы бекемдей беришибиз керек. Казакстан Кыргызстандын бир эле учурда, Кыргызстан Казакстандын негизги соода өнөктөшү боло алат. Биздин калктарыбыздын арасында тамыры тереңде жаткан өзара туустук, достук карым-катнаштардын айкын көрсөткүчү. Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда соода-экономикалык кызматташууга, кызмат көрсөтүүлөрдүн түзүмүн жакшыртууга өзгөчө маани берилүүдө. Жакынкы убактарда кыргыз-казак чек арасында товарлардын тоскоолдуксуз өтүүсү үчүн логистикалык борбор ачуу пландалууда. Эгер ал курулуп ишке ашса, кызматташуунун динамикасы мындан дагы жогорулайт, дейт экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев. Жана өзүңүздөр билгендей, биздин дыйкандар майда көлөмдүү гана продукцияны өндүрө алат. Азыркы күндө ошол көлөмдөрдү көбөйтүш жана калибровка кылыш ошол торговлук логистикалык борборлордун максаты ошондой болот. Жана ошол болгон өндүрүлгөн биздин айыл чарба продукцияларыбыз толугу менен Казакстанга, Казакстандан Россия Федерациясына товар жүгүртүүгө кандайдыр бир өсүнүн бөлгөсүн түзөт. Эске салсак, 2021 жылы Кыргызстанда Казакстандын маданий күндөрү белгиленген. Быйыл болсо Кыргызстан Казакстанда маданий күндөрүн белгилегени турат. Бүгүнкү кыргыз-казак өкмөттөр аралык кеңешинин 10-чу жыйынында кол коюлган документтин бири дал ушул маданиятка багытталган. Анда спорт, жаштар саясаты жана кино тармактары камтылган. Нурсултан шаарында Манас Баатырдын эстелигин ушул Нурсултанда орноту боюнча азыр иштер жүрүп атат. Учурда республикалык комиссиядан өтүп, мындай айтканда болжолдуу долбоору жактырылып, буюрса ошол министрлер кабинетинин кароосуна киргизилет. Мындан сырткары ушул Абай Кунанбаевдин эстелигин дагы ушул Бишкекте ачуу боюнча, ошо театральный скверинде дагы ачуу боюнча азыр иштер жүрүүдө. Ошонун алкагында азыр буюрса чоң иштерди жүрүп, буюрса казак тарап келип, биздин ушул министрликтер, тийиштүү мекемелер менен макулдашуу жүрүп, алар өз макулдугун беришти. Казак кыргыз мамлекеттик чек араларында жүк алып өтүү жагынан да маселе чечилди. Казакстан тарап ИАЭПтен башка өлкөлөргө чыгып кетүүчү транзит жүктөргө электрондук эсеп фактураны жана контролду текшерүү иш чараларын жүргүзбөй турган болду. Кыргызстан тараптагы жүк ташуучу унааларды электрондук коштомо документтери жок жолго чыгарбоого милдеттеме алды. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.